интернет желесіндегі сайттардан алынған ақырқы маалыматтар менен саяқат көрсеті үсі назарыңыздарда бүгін мен аны нүрдөлі таштанбек бегіл айтып саламатсыздар саламатсыздарбы Көрсеті үзі ұйылдық аркылуу да түз көрсеңіз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм іздеп бизди Бұл кошулуңуздар бұл тыйған бойдон қалышты сооронбай Жембеков коопсуздук кеңешинде коррупция жана качып кеткен алмаматов деген кургурдун маселесин айтып олтуруп жанында олтурушкан жогорку соттун төрайымы гүлбара калиева менен башкы прокурор өткүрбек Жамшитовқа мага сөз тийгизип жатпайбы Барыңар былтыйып олтурасыңар деп айтып қату тилдеди эле экөө ошол сөзден кейін тілдерін тишке катып ак же көк деп айтқанға жараган жок эми алар президентке каяша қылғансып, қантип жооп кылабыз деп ойлошсо керек бирок президенттен да маанилүү жалпы эл деген бар президентке кошома кылып үстүлөрүнө үйдөй балени үйсө да жооп бербей эле коюшсун бирок анчалык былтыйышпай элге жооп бериш керек эле болбосо барган сайын азайбай эле көйіп жаткан коррупция жана башка маселелер боюнча өздөрүнүн жоопкерчилигин сезип қызматын тапшырып кетип калышса эл ыраазы болмок бирок кыргыз атка минерлерине андай сапат таандык эмес ал үчүн баары кайрадан төрөлүп башкача болуп тарбияланышы зарыл деп жазат багыт чекит kg сайты рыскелди момбеков өкмөт башчыга үзөңгүдөн буттайды, ерден көчү қишайды. кечээ жогорку кеңештин жыйынында өкмөт башчы мухаммедкалый абылгазиев парламентке вице премьер министрдин жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин министринин талапкерлигине эркин асырандиев менен замир аскаровду көрсөтүп тааныштырганы алып келген болчу парламентте рыскелди момбеков жеңиш раззаковду жана өкмөттү чек ара маселесин чече албагандыгын кескин сынга алып самая слабое звено раззаков деген пикирин билдирген момбеков екі жылдың ішінде алмашпаған екі елі министеріңіз қалыптыр, қалғанын бары әрден шыпырылып үзіңгіден бұттайды. Әрден эрден қишайды дегендей эрден шыпырылып түшіп қалды. Орын алмашқан менен сумма үзгөрбөді жеңиш раззаков еаэбтеги дагы чек араны дагы чече алган жок ал орушча куратор кыргызча кууратор да эки маселени метрді метрди чече албаган ал адам баткенге байласаң да маселени чече албайт компетенттүү адам эмес экен да мен митингке чыгарам сотко берем деп жүрөт деп өз нааразычылыгын өкмөт айтып алганга жетишти деп жазат назар ньюс чекит kg сайты эки жылга жетпеген мөөнөттүн ичинде алмашпаган эки министриңиз калыптыр үч вице премьер министри калыптыр калганынын бар эки жылға жетпеген мөөнөттүн ичинде үзөңгүдөн буттайды эрден кеч кылчайды дегендей жерден шыпырылып түштү Бұл баяғы орын алмаштырсан сумма өзгөрбөйт дегенге эле келип калды да мен эми бир нерсени айтайын да ушу жеңиш парпеевич жөнүндөчү мына сиз аны кураторлук кылып эки жака койдуңуз еэбке анан чек куратор да бул туурабы эми ал куратор кыргызча куратор да мухаммедкалый абылгазиев аэропорттордун сатылышы боюнча расмий билдирди кыргызстандын аэропорттору менчиктештирилбейт алар тышкы башкарууга берилет бул тууралуу кыргыз республикасынын премьер министри мухаммедкалый абылгазиев кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин жыйынында депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып билдирди өкмөт башчы учурда аэропорттордун мындан ары өнүгүүсүнүн моделинин үстүндө иштеп жаткан эл аралык финансы корпорациясы эки миң он тогузунчу жылы тандалганын белгиледи бул иштер кайтарымсыз шартта эксперттер тарабынан жүзөгө ашырылып жатат аэропорттордун өнүгүү моделинде инвестициянын көлөмү салык сыңдуу параметрлер көрсөтүлөт бул модель жогорку кеңештин кароосуна киргизилет андан кийин тышка башкарууга бериле турган компания тандалат муну менен аэропорттор менчиктештирилбейт бул эл аралык тажрыйба деди мухаммедкалый абылгазиев деп жазат назар nьюс чекит кg сайты матраимов жетектеген район өкмөттүн каржысына муктаж эмес жогорку кеңештин депутаты искендер матраимов кара суу районуна каралган дотациялык жардамдын кереги жок деп билдирди эске салсак аталган аймакты сегиз жылдан бери анын иниси тилек матраимов башкарып келет депутат маалымдагандай кара суу району өкмөттүн айыл аймактар дотациянын көлөмүн кыскартып өзүн өзү каржыласын деген тапшырмасын ийгиликтүү аткарып жатат айтымында учурда беш айылды өкмөттүн каржылоосунан чыгарып койсо болот бирок каржы министрлиги болбой эле каражат бөлүп жатат кара суу акимиятынан мага кат жазышты ал жакта алдыга коюлган тапшырмалар аткарылып жатат төрт айылды дотациядан чыгарыш керек деп айтышат акимият каржы министрине дагы кат жазган бирок ага карабастан аталган министрлик ал айылдарга жылына отуз жети миллион сомдон бөлүп келет мына силерге акча алгыла деп дейт искендер матраимов депутат бул каражаттар жакшы өнүгө элек айылдарга бөлүнүшү керектигин билдирди деп жазат факты чекит kg сайты урматтуу министр Біз ошол өкмөттүн тапшырмасын аткаруу боюнча жұмыштарды атқарғаныңыздың себебінен біздің төрт айыл өкмөттү дотациядан чыгарып койгула деп эки жылдан бері суранып атат да минфин эки жылдан бері бұларды дотациядан чыгарбай жылда 37 жети миллион сом акча берип азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн youtubта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар чубак ажынын шайлоого аттанышы светтик өлкөгө төп келеби айрым кубаттуу партиялар чубак жалилов менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүп парламенттик шайлоого бирге баруу үчүн алдыңкы тизмелерде сунуштап атышканын эшиттик албетте белгилүү аалым 100 миң добушту жөн эле алышы шексиз саясатка шугулданса популярдуулугу мындан да артат натыйжада суроолор жаралууда кайсы бир партия таасирдүү диний алымды байрак кылып көтөрүп шайлоого аттанышы конституцияга шайкеш келеби дин менен саясаттын камыр жумур аралашуусу светтик өлкөдө кандай каралган Егерде чубак аже парламенттік шайлығы аттанса анда муфти мақсат токтомушев Абдушүкір нарматов сияқтыу ажыларда саясатқа керешіп, шариат менен жашоого үндөй башташабы анда кыргызстан еаэбтин мүчөсү россиянын стратегиялык өнөктөшү қатары қандай позицияда болып калат айтор чиеленген соболдорду чечүү керек ошондо гана чубак ажынын шайлоого аттанаар аттанбасы белгилүү болот сыягы жогорку бийлик диний аалымдарды чоң саясатка аралаштырып өлкөгө кооптуу кырдаалды жаратуудан алыс болот го деп жазат азия ньюс гезити өкмөт жөө басып барып чек араны тактагандын ордуна кабинетте картадан көрүп отурушат депутат бакыт төрөбаев бүгүн жогорку кеңештин жыйынында сүйлөп жатып кыргызстан менен тажикистандын президенттери чек ара боюнча сүйлөшүү жүргүзүп жол ачып берсе да өкмөт көңүл кош мамиле жасап жатканын айтып чыкты төрөбаев ошол жерге жөө басып барып чек араны тактагандын ордуна кабинетте картадан көрүп отурушат чыр чатак дагы деле токтобой турат дейт депутат төрөбаев өнүгүү прогресс фракциясынын депутаты эки күн кыргыз казак чек арасында иш алып барганын пара алу бойынша маселе бар екенін анықтағанын билдирди өкмөт ата мекендик өндүрүшчүлөрдүн продукцияларын чек арадан өткөрүүдө эч кандай тоскоолдук деп айтып жатпайбы бирок бұл сөз дал келбейт Алардың товарлары 20 күнден бери чек өте албай кечээ өтүштү өкмөттүн сөзү менен іші дал келбегенін біз дәлелдедік деп кошумчалады мындан улам депутат өкмөт қарапайым калкты кыйнап койдубу деп суроо салды биринчи марттан ата экенди өндүрүшчүлөрдүн товарына маркировка кирет эгерде ага даяр болбосок эл дагы кыйналып калат өкмөттүн маркировка боюнча иши нөл акш биздин жарандарга виза боюнча чектөө киргизди бул жерде да өкмөттүн күнөөсү бар анткени биометрикалык паспорт боюнча өз учурунда иш алып барылган жок бишкек шаарында абанын булганышы боюнча да маселе көтөрүлгөндө кайдыгер болду деп өз нааразычылыгын билдирди деп жазат назар nьюс чекит kg сайты Зулпуқаров премьер министрге атайын саботаж жасаған атқа менердің атын атады бүгүнкү күндө саяси қырдалды күчөтүүдө бірінші күні өкмөттүн аппаратында болып жатат мындай пикирин депутат төрөбай зулпукаров жогорку кеңештин 6 февралдағы жиынында білдірді. анын айтымында манилу материалдар жана қарала тұрған маселелер 5-6 айдан бери қаралбай өкмөттүн аппаратында таңғақталып тұрады депутат аны қарап чыгуу үчүн жумушчу топ түзүүнү сунуш кылды жогорку кеңешке айтылып жатқан маселелердин токсон пайызы өкмөттүн аппаратына тийиштүү маселелер эмнегедир аппарат башчы самат кылжиев ұқтап жатат же өз ыйгарым укуктарын таптакыр билбейт бүгүнкү күндө өкмөттүн аппаратында материалдар карала турган маселелер таңғақ таңгак болып 5-6 айлап қаралбай туруп калууда кылжиев өз, өз укугун билбейт же болбосо премьер министрге қарата атайын сапотаж жасап жатат десем жаңылышпайм Бір токтомду чыгаруу үчүн 21 бир өкмөт мүчөсүнүн он бири макул болуп ону каршы чыкса дагы токтом кабыл алынышы керек учурда бир өкмөт мүчөсү өзгөчө сунуш же пикирин билдирсе токтом чыгышы керек эле бирок андай болбой жатат мен бир логистикалык борбор тууралуу маселе көтөрүп мамлекеттик деген сөздү мунципиалдык деген сөзгө өзгөртүп бергиле деп төрт жылдан бери күтүп олтурам анын үстүнө жогорку кеңешке келген мыйзам долбоорлор менен корутундуларда каталар көп мындай адамды аппаратка эмне үчүн алып барганын мен түшүнбөй турам саясий кырдаалды күчөтүүдө да биринчи күнөө өкмөттүн аппаратында болуп жатат ошондуктан тийиштүү комитетке жумушчу топ түзүү боюнча тапшырма берели жумушчу топ аппаратта турган материалдардын баарын карап чыгалы деди зулпкаров төрага дастан жумабеков айтылган сунуштун негизинде жогорку кеңештин тийиштүү комитетине жумушчу топ түзүү боюнча протоколдук тапшырма береле турганын айтты деп жазат факты чекит кейж сайты депутат жети миң сом төлөсөң баардык маалыматтарды толук алууга болот Өткен жылы премьер министр 2020 жылдың февраліна чейін жарандардың чейин малыматтарын жеке тұрған орған түзігі орган түзүүгө уада берген Бүгін 6 февраль болып қалды, ошондой орган түзүлдүбү жок мамлекет болгондон кийин жарандардын укугун коргошубуз керек азыр кимдир біреуге анча мынча акча төлөсөң қалаған адам жөнінді толық малыматты дароо чыгарып беріп жатат мен буга өзүм күбө болдым. Жарандардың жеке малыматы мұйзам арқылу корголот телекке қаршы бізде андай болбой жатпайбы мисалы ушундай мыйзамсыз жұмыштар менен шугулданган адамға қайсы бир автомашинанын номурын берсең ал автомашина кімге таңдығы кенін, ал қайсы жерде қатталғанын, ал адам азыр қайсы жерде жүргені жөнінді малыматы дару қолуңа қарматат. өкмөт жарандардың жеке маалыматтарын коргоо боюнча мамлекеттик орган түзүү жаатында кечиктирилгис чараларды керек гресте социалдык фонддо мобилдик операторлордо Салық кызматында коррупция бар алар ақша бөлүшөт анан алар маалымат бөлүшөт аларды жазаға тартуу керек деди депутат марлен маматалиев деп жазат назар news чекит сайты Бүгін сіздерге жеткирүүгө аракет қылған сайттағы қаварлары, мұшылар болды айтмақшы жетінші каналдың Ютубтағы, Фейсбуктағы, жана Инстаграмдағы баракчаларына да кошулууну унутпаңыздар Ескерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен малыматтар жетінші каналдың көз карашын Қайрадан Қайрадан интернет жересіндегі жаңы малыматтар менің аман болыңыздар.